Курман айт — ата эне бир туугандардан кабар алып, абалын сурай турган күн. Курман айт — үй бүлөңө, балдарыңа майрам тартуулай турган күн. Курман айт — кошунаңа, жоро жолдошторго жакшылык тилей турган күн. Курман айт — жакырдын курсагын тойгузуп, жетимдин башын сылай турган күн. Курман айт — Ибрахим пайгамбардан бери келе жаткан сүннөттү улап, курмандык чала турган күн. Сүйүктүү бир тууганым, Аллахтын буйругун, пайгамбардын сүннөтүн аткарып, курбандык чал. Айланаңа кубаныч, жарык маанай тартуула, өзүңө сооп, сый топто. Мындай мүмкүнчүлүк дагы бир жолу берилерине эч кимдин кепилдиги жок.